Дөө Чыңгыз эле, дөө Чыңгыз дейсиңер да. Сымиңер деле, сайтыңар деле. А негизи бул маркум жигитти зоналарда черный преступный нерде Чыңгыз дөө деп аташчу. Кличкасы Чыңгыз дөө болчу. Анан бул маркум жигит узун сакал коюп, мурутун алып салып, тасырлардай жүрөт экен. 5 мал намаз окучу. 2015-2014 жылы вор в законе Камчы Көлбаев бул жигитти Жалал Абад зонасына положенец кылып дайындайт. Положенец деген вольный түшүнүкүнөн алганда бул ошо чорнойлордун королу да. Анан Чыңгызды Жалал Абад зонасына этап болуп барат, положенец болуп. Өзү 5 мал намаз окуган жигит болчу. Баары намазга жыгат, жамаат намазга. Чыңгыздөгө кошомат кылып, Жалал Абад зонасындагы намаз окуганы да, окубаганы да, алкашы да, наркоманы да баары жыгылат намазга, чоңдордун баары жыгылышат, намазга жыгылышат да. Анан ошол сырткы көрүшүнөн карасаң, сакал мурутту койгон таксыларчасынан. 5 мал намаз окуйт, баары намазга жыгат. А бирок ниетинде, оюнда преступный мирдин закондорунан, воровской идеядан баш тарткан жок да, туурабы? Ошо боюнча калды. Андай чын эле шариатта жүрөмөн ою бар экен, Аллах ыраазычылыгын издейт экен. Ошо тирүү кезинде эле отказ берип кетпейт беле воровской идеядан. Мусулмандар менен жашап кетпейт беле. Ошон үчүн адам сырткы кебедесинен көрүшү мүмкүн. Сакал мурут коюп, сүннөт кийинип, 5 мал намаз окуп, амалдарды кылып. А бирок Алла Таала айткан, жүрөгүңдө ниетиңе карайм деген. Ниетиңе карайм, оюңа карайм, анан амалдарыңа карайм деген. Айтып эле тим калбай, кылып эле тим калбай, жаса деген ошону. Ишке ашыр деген амалдары. Ошо дөө Чыңгыздын амалы, Чыңгыз дөөнүн амалы. Жетпей калган ошол. Воровской идеядан отказ берип кетиш керек болчу анда. Мисалы, айтат чыгарсыңар кантип эле преступный мир ошол баш кесер киши өлтүрүүчүлөрдүн арасында жүрүп кантип отказ бере аласың деп. Отказ берип эле кеткенбиз чыныгы мусулмандар. Мына мисалы 2016 жылы декабрь айында 27 зонада мушташып, айтып берип атпайм ар видеомда деле почти. Ошол жерге баягы терроризм статьясы менен кесилген мусулман малдар положенецке баш ийбей 27 зонадан. Положенец менен мушташып, Апшак менен мушташып, баш ийбей койгонбуз. Ал мушташты баштап берген нарындык жигит Алибек Тилек уулу деген. Эсиңерде баягы дин таануучу Кадыр Маликовду кармап алып, бычак менен сайып кесилип кетпеди эле 16-го 20 жылга, 25 жылга. Ошо Тилек Алибек уулу революция кылган преступный мирдин арасында. Статьясы террористический болчу. Ошол баштап берген мушташты. Ал жигиттин да бою узун болчу, 2 метр болду, дөө Чыңгыз сыяктуу, Чыңгыз дөө сыяктуу. Мына чындап шариат деген адамдар өлөр тирилерине карабайт, муздап салат деп да коркпойт. Ошо мушташып берет Тилек Алибек уулундай болуп. Анан жолун жолдоп баарыбыз ошо терроризм статьясы менен кесилген, анын ичинде мен дагы. Баарыбыз чоржойлорго баш ийбей, шариат менен жашап кеткенбиз. Анан ошол зонанын администрациясы коркуп, токуй чоржойлор менен мусулман можахет террористтер бири-бирин бычакта өлтүрөт деп коркушуп, эки бөлүп салган. Бизди кыргыз режимге айдап кирген, чоржойлорду болсо зонага коюп койгон. Ошо зонага коюп койгондун мына азабы. Колдоруна бычак бар булардын. Анан да булардын тили менен айтканда мындай түшүнүк. Чыңгызды бою 2 метр келген здоровый дөө көрүлө жүрбөйсүңөрбү? Бакшты бастан эле пленге чоткан жерден туткунда кишени алып бараткан көрөсүңөр фотографияларында. Анан муну уктап жаткан жеринде эле жайлаган менин оюмча. А преступный воровской идея боюнча уктап жаткан кишиге кол салган бул блядский поступок болуп саналат.
Аны ойға отырса, мен ишенем, что бұл мойын бермек емес, жаңағы Дорон деген жігітке. Ошондой анан